Каракол шаарындагы номер 11 мектеп гимназиясына бомба коюлду деп божомолдонгон зат жарылды. Бул туурасында Турмуш басылмасы билдирет. Күч түзүмдөрдүн кызматкерлери имараттагы затты алып чыгып Бөрүбаш айылынын аймагындагы таштанды таштоочу жайга алып барышкан. Азырынча күч түзүмдөрү жарылуучу затты зыянсыздандырганын же жарылуучу зат болгонун расмий билдириши элек. Белгилей кетсек, бүгүн эртең менен Ысык Көл облусунун Каракол шаарындагы номер 11 мектептин ичинен шектүү баштык табылган. Бомба деп болжолдонгон затты мектептин ичинен тазалык кызматкери таап алып мугалимдерге билдирген. Ал затты мектептин кароолчусу имараттын короосуна алып чыккан. Азырынча тиешелүү органдар бул тууралуу расмий маалымат тарата элек.